Кыргызстанда жылына 15 миңге жакын адам инсульт алат. Ошол бейтаптардын 80 пайызы майып болуп калат. Анын себеби медициналык жардамдын тез чакырылбаганы. Эгер киши бир заматта жакшы, түшүнүктүү сүйлөй албай калса же бирөөнүн сөзүн жакшы түшүнбөй калса, колдорунун, буттарынын кыймылдоосу начарлап, алсыз болуп калса, эгерде ошол адамдын оозу бир жагы, оозунун бир тарабы төмөндөп, кыйшайып калса, жылмая албай калса, бул инсульттун негизги белгилери. Эмне кылуу керек? Тез арада медициналык тез жардам чакырыш керек. Бейтаптын өмүрүн сактап калуу үчүн дарыгердин 4 же 5 гана сааты бар. Өмүрдү сактап калыңыз.